Кудайдын чакырыгы 2 август. Өспүрүм кезимде мен дайыма спорт менен машыгып жүрчүмүн. Күн сайын машыгууга барчумун. Дайыма жакшы формада болчумун жана өзүмдү абдан тартиптүү адам деп эсептечүмүн. Бирок командалык спортту токтоткондон кийин мен өзүмдө канчалык жалкоолук бар экенин түшүндүм. Мен эч нерсе кылбай коюу, маанилүү иштерди кийинкиге калтыруу жана убакытты текке кетирүү боюнча өтө шыктуу экенмин. Бирок мен үчүн эң таң калыштуу нерсе бул Кудайдын бизге эмне керек экенин толук билгени. Ал бизди кандай жаратканын билет, биздин азгырыктарыбызды түшүнөт жана биз өз алсыздыктарыбызды жеңе алышыбыз үчүн керектүү нерсенин баарын берет. Тиметейге жазылган 2-катта мындай делет. Анткени Кудай бизге коркунучтун рухун эмес, күчтү, сүйүүнү жана өзүн башкара билүүнү берүүчү рухту берген. Кудай өзү жиберген рух биздин алсыз жактарыбызды жеңүүгө жардам берерин убада кылат. Бул рух күч менен келет, сүйүү менен келет жана тартипти алып келет. Демек, эгерде сизде көйгөйлөр болсо жана иштерди кийинкиге калтыра берсеңиз, бул тууралуу ыйык рухка айтыңыз. Теңирим, бүгүнкү күндү тартип менен өткөрүүгө жардам бер деп сураңыз. Балким өзүн өзү тартипке салуу сиздин күчтүү тарабыңыз эмес, бирок Кудай сизге ошол сапатка ээ рухту берген. Бүгүн анын күчүн колдонуңуз.